Баарыңарга салам, достор! Короче, мен кечээ сиздерге видео кылгам. Ал видеодо подписка болгондор «подписка болдум» деп комментарий койсун, акырына чейин, акырына көргөндөр «акырына чейин көрдүм» деп комментарий койсун деген, достор. Бирок ал жерде комментарий азыраак жазылганы үчүн ал видеону жыйынтыгын мен эми кийинки видеодо кылайын, потому что ал жерде азыр 8-7 эле комментарий бар, достор. Поэтому ал жерден эми победитель табуу азыр нереально, поэтому кийинки видеого калтырам, достор, чтобы сиздер дагы комментарий жазгыла. Достор, мен кийинки видеолордо дагы 500, 1000 рубль акча ойнотом, достор. Вот кийинкисинде 500, кийинкисинде 1000. Поэтому аларды өткөрүп койбоо үчүн, достор, сиздер каналга подписаться болуп койгула, чтобы менин видеолорум силерде сразу чыксын и чтобы сиздер кирип, көбүрөөк комментарий калтырып и акчаны көбүрөөк иштегиле, достор. Анда эмесе мен кийинки сиздерге бүгүнкү видеону көрсөтөйүн, достор. Баарыңарга ийгилик! Достор, киребиз Play Marketке, «Монета» деген приложенияны издейбиз, достор. Хорошо. Бул приложенияга киргенден кийин эле мен 48 копейка иштедим. Муну кандай иштедим? Заработок на просмотре рекламы. Хорошо. Хорошо. И азыр бизге бул жерге сразу накопление болгон жок. Биз бияка кирип чыгабыз, бияка бонусы, буларды көрүп турабыз, достор. Профиль, вот, Мирзабек, вы вывели 0 рублей, все еще впереди. Хорошо, достор. Заработок уже бизде 72 копейка болду, поэтому, достор, ушундай эле иштей алабыз, достор. Эми заработок на опросах деген бар, опростон деле иштесеңер болот, достор. Бул жерде кандай? Бул жерде 21 рубль берет экен, достор, бирок бизге 17 минута керек. Бул жерде кичине ойногонуңардан кийин, опроско жооп бергенден, к сожалению, мы не смогли найти опрос для вашего профиля, попробуйте через несколько часов дейт дегендер чыгып калат, достор. И поэтому билбейм, бул жерде давайте live survey. Хорошо, бизге ушундай деген проблема чыгып калды, достор. Ладненько, неважно. Заработок на установках дейт. Приложение установка кылганыңар үчүн деле бул жерден акча иштесеңер болот, достор. Поэтому, достор, заработок на опросах два дейт. Бул жерде опрос, баягы опростордун экинчиси. Мынакей, уже 2 рубль, 1 рубль, 1,5 рубль. Ну, короче, ушундай опросторго жооп бересиңер и ушул акчаларды аласыңар, достор. Это хорошо. Ладненько, предложение кылып, бул жерден предложенияларды толтурсаңар болот, достор. 140 рубль. И бул жерде уже полный көрсөтүп койгон, эмне кылыш керек. Мисалы үчүн, приложенияны ачасыңар деген жерге, мынакей, бул жерге бизге 29 күн и 9 саат берилет экен, достор, убакыт. Бул жерде кандай задание? Бул 140 рубль кандай аласыңар? Приложенияны ачасыңар, Open Factory 6 дейт. Бул жерде алты уровеньге жетесиңер, потом жетинчи уровеньге или, не знаю, ушинтип 10-у уровеньге жеткениңерде, достор, уже сиздерге 140 рубль акча берилет. Это хорошо, достор. Ушундай кылып бул жерден акча иштесеңер болот. Бул акчаларды анан кантип вывод кылабыз деген бул сурооңорго, достор, «Вывести» дегенди басабыз. Бул жерде, достор, Payeer минималкасы 20 рубль, Юмани 20 рубль. Мен сиздерге бул жерде удобный болгон жөн Payeer и Юмани кошелектү көрсөтүшүм мүмкүн, достор, потому что алар өтө оңой. И через Юмани кошелек аркылуу, достор, сиздер перевод кылсаңар болот картадан картага и башка жака деле перевод кылсаңар болот. А Payeerден деле болот, но Payeerде перевод кылуу үчүн, мисалы үчүн, Payeerден картага перевод кылуу үчүн ал жерде, достор, 10 000 минималкасы. Поэтому сиздерге Юмани кошелектү совет берем. А Юмани кошелектү картаны кантип ачууну мен кийинки видеодо отдельно тартам сиздер үчүн. Поэтому келгиле, ушундай Юмани кошелектү бияка номерин жазабыз и ушуга «Вывод» дегенди басабыз, достор. Бул жерге качан биз 20 рубль топтогондон кийин. Ушинтип, достор, акча иштеп алсаңар болот. Ну, реклама көргөндө анча прибыль болбогон болсо, достор, но биякта сиздерге көрсөткөн эле заработок на опросах деген, ушуну ойносоңор болот. Достор, конкурс жөнүндө эсиңерден чыгарбагыла. Кийинкисинде мен 500, а кийинкисинде 1000 рубль акча коем, достор. Комментарийге көбүрөөк жазгыла. Хоть бирөөңөр болсоңор деле «Мен подписка болдум, подписка болдум, подписка болдум» и мен Мбанк кошелек, ну, короче, комментарийни толтуруп таштасаңар, утуу мүмкүнчүлүгүңөр ошончо чоңоет деп кечээги эле айткам, достор. И каналга катталып койгула, достор. Мен тилим ооруп, грипп болуп, сиздер үчүн атайын видео алып атам. Менин кызмат, труд кылганымды баалап, лайк, подпискага басып койгула, достор. Баарыңарга рахмат.